Европадан келген, кара суунун күлүгү делген, каймана аты Каракуш деп берилген мына ушул кара чоң тулпар менен бүгүн сиздерди мен тааныштырып өтөйүн. Бул видео мага WhatsApp аркылуу келди. Анда эмесе ат ээси берген маалыматтар боюнча сиздерди мен кабардар кылып өтөйүн. Анда эмесе кеттик. Сиздер каналга колдоп, катталып, лайктан басып, момундай Европадан келген, топтун ичинде башым көрүнүп турсун деп ат издеп аткан азамат агаларыбызга, балбандарга жиберип коебуз. Анда эмесе маалыматын баштайын. Аттын боюнун бийиктиги 1 метр 80 сантиметр. Аттын породасы ганновер. Аттын улагы жакшы, өнөрү, ден соолугу, бүт баары жакшы дейт. Ат учурда Ош областына караштуу Кара Суу районунда турат экен. Куруштугу ашыкча дейт, күлүктүгү аябай күлүк, буту, кол, ден соолугу баары жакшы. Аттын баасы келишим баада. Эгер кимди бул ат кызыктырса, мына ушул экрандагы WhatsApp номерлерге кайрыласыздар, калган толук маалыматты ошол жактан аласыздар. Анда эмесе, агалар, чоң ат минем деп издеп жүргөн мырзалар, бул атты мен сиздерге сунуштайын. Сиздер көрүп байкаңыздар, ат ээсине чалыңыздар, жакса барып алыңыздар. Бул аттын бүт туулгандыгы тууралуу документ, паспорт, бүт бар жогу менен, кайсыл жерде туулган, кайсыл айда, кандай каймана ат берилген, эмне максатта бул дүйнөгө келген, баары жазылган экен. Анда эмесе сөзсүз чалыңыздар, ушул ат жакса, ат кылып алыңыздар.